Туугандар, мынакей дагы бир улактын аты деп атат. Ушул арканын мастери дейт го. Тизгин колго ілешкеніне шумдук ээрчитип атты деп атат. Азыр маалыматын бир четинен берели. Линиясы да жакшы дейт, улагы дагы жакшы деп атат. Аттын баскан турганын байкасаңыздар, ак тооктун аттары тартылып атат, туугандар, бүгүн. Маалыматын айтабыз бир четинен, иним. Бул аттын тууралуу маалыматты бере берели. Аттын маалыматы бул дагы ошо Полокток абанын торасына барат. 5000. Жашы жазга 3 асы. Бою ушу 1,55ке жакын болуш керек, 1,55 чыгабы, чыкпайбы, билбейм эми. Тартылган эмес бою. Кичине эмес экен, жакшы эле. Ооба, кол бала эми. Кулундан бери колдошкон. Ошондо баягы сүлүк каралардан экен да. Сүлүк каралар бир да. Тектеш ушулардын. Улагын жакшы айтып атасың го мунун. Ооба, улагы ушу экинчинин аты ака. Ооба. Эми азыр биринчиге аттар кыйын чоңоюп кетти. Ооба. Экинчинин аты. Жакшы экен. 1-2-3 айылдын улагын өзү деле чаба береби? Эми палубанына карайт да, ака. Кирип чыкканы жакшыбы? Кирип чыкканы өзүнө жараша эле, ака. Чуркаганычы? Чуркаганы да жеңил, ака. А, жакшы экен. Ден соолугу жакшыбы? Ооба. Кыйын күлүк эмес, ака, бирок жакшы чыкпайт, ака. Айгыр салынганбы? Айгыр айгырда жүрдү, ака. А, жакшы экен. Кулунга тийбейт, жок. Кулун алса деле экелери жакшы көрүнүп атат го, талгаттардын аты. Ошону тектешкен да. Үйүрдө жоош жакшы жүрөт. Баасы канча, иним? Баасын 390 000 деп коет эле. 390 000. Мына бирок жоон жолпу жакшат экен. Теги дагы арт жактары, бою ушу 55тин, 55 деп атасыңбы, 55ке чейин, а? 55 тегереги. Тегереги. Көз керек аны. Маңдайы кол бала экен. Жазга канча дедің? Жазга 3 асы. 3 асы. Жакшы экен, жакшы экен. Арт жактары. Мына жак кайда арт жагында тартып кол. Чүдө ярашага. Болду, кайта берин. Оңго солго буруп, кичине атты кагып, айдап көрсөтүп койсун, а? Айда. Жайлоо улактарга мына сезон келе атат. Айгыр салып жайлоо улакка чабамын. Анан кийин күздө берки 1.80 ат суугуча минип ойноп турам дегендерге жакшы вариант экен, туугандар. Болду. Ушул ат Жалал Абад областы, Сузак району, Ак Тоок айылы.